Ассаламу алейкум. Ат жалын ойногон атпай журтум. Биздин Байге Мурас каналыбыздын катталуучулары сиздер үчүн бүгүн абдан кызыктуу жана керектүү маекти сунуш кылабыз деп атабыз. Мына биздин бүгүнкү коногубуз Кыргызстан боюнча белгилүү мал доктур, күчтүү профессионал кесипкөй мал доктур Абдуманап Айбек менен жылкынын кантип дарылоо, жылкынын көп кездешкен оорулары жөнүндө, алардын алдын алуу боюнча жакшы суроо сокуттарыбызды берип билип алалы деген маалыматта келип атабыз. Айбек, биз менен маек курганга макулдугуңа рахмат. Анан биринчи суроом ушул сен өзүң жөнүндө кайсы жылы кайсы институттун, анан канча жыл болду ушу мал докторлук кесипти аркылап жүргөн боюнча айтып берсең. Мен 2012-ден бери мал доктор болуп иштейм. Биринчи образованием ошол биринчи билим алган жерим Кыргызстандон кийин Улуттук аграрный университеттен окумуз. Өзүм ошо атка кызыккандан бери, өзү кызыккандыгы үчүн кызыккандыгыман ошо жылкы жагын көбүрөөк басым жасадым, үйрөнгөнгөчү аракет кылып. Өзүм айылда Орок айыл өкмөтүндө 8 айлыга 2017-жылдан баштап, 2016-жылдан баштап ошо жерде участковый ветеринар болуп иштедим. Айылыма кызмат кылдым 2019-жылга чейин. 2019-2020-жылга чейин. Андан кийин Көкбөрүгө барбаштык. Сары Өзөн командасында ветеринар болуп иштедик. Ага чейин Госплем Элита деген биздин асыл тукум чарбасы бар. Ошол жакта ветеринар болуп иштедик. Анан ошо улак сферасына аралашып калдык 2021-2022-ден баштап. Ошондон бери Кыргызстандын улуттук курамынын ветеринары болдук. Бөлмөгө Турцияга барып келдик. Бу жерден ошо чиптерин басып, анализдерин тапшырып кыскасы кызмат кылдык. Андан кийин 2024-жылы Астанада болуп турган улуттук курамынын главный ветеринары болуп барып келдик. Көкбөрүдө. Ошол. Ушул күндө азыр кайсы жерде иш алып барып атасың? Азыр өзүм Кыргызстандын 7 тубаны, 7 областына вызов менен барып иштейм. Андан сырткары Казакстан, Өзбекстан, Россияга чейин барам. Ой, баракелде, абдан дасыккан мына кесипкөй мал доктор болуп атасың. Айбек, биз да угуп жүрөбүз. Бардык сага качан чалсам деле ошо колуң бошобой, кардарлар, көрүүчүлөр сени мындай талап күчтүү экен да. Эми Айбек, суроом, негизги суроолорумду жыйнап койдум эле. Мына жылкынын биздин көрүүчүлөрүбүз көбүнчө ошо сайыпкерлер жамааты жылкыга кызыккан. Анан ошо жылкынын көп кездешкен оорулары кайсылар негизги? Анан алардын алдын алуу иштери кандай болуш керек? Ушул жөнүндө айтып берсең. Эми болот, жугуштуу, анан жугуштуу эмес оорулар болот да. Биринчи жугуштуу ооруларын алып көрсөк, парагрипп, риопневмония, сулучной болезнь деген основной Кыргызстанда боло турган оорулар да. Кыргызчасы кандай болуп калат ошол оорулар? Жалпак тил менен айтканда. Жалпак тилгенде Кеңги болуп калат. Грипп болгон сасык тумоо, жылкынын сасык тумоосу болуп калат. Сакоо соот. Вирусный оорудан болсо риопневмония деген оору бар. Анан жугуштуу эмес ооруларга основном эме келет. Жаталак көп кездешет. Где-то бир 90% Кыргызстанда кездеше турган оору жаталак. Причинасы көп анын. Эми ошол ар бир оорунун өзүнчө бир аз токтоло кетели. Мынагу бизде азыр аттардын жөтөлү күчүп атпайбы? Күзгө маалбы, жазга маалбы? Ушу жөтөлгө кайсы дарылар сайса натыйжалуу болот? Алдын ала ошол грипптин вакцинасын 6 айда бир сайла турган вакцина болот. Анан риопневмониянын вакцинасы бар. Тоже 6 айда бир сайлап. Аны кайерден табабыз? Вет аптекалардан азыраак кездешет. Заказ менен алдырабыз көбүнчө. Россиядан көбүнчө алдырабыз да. Ошол мисалы үчүн ат жөтөлүп, жанагы чыңкырыгы чыгып, жөтөлүп калганда кайсы дарый эффективдүү? Азыр дарынын түрү көп. Оорунун симптомуна жараша жеңил, орто, анан өтүшүп кеткендер болот. Мисалы основной жеңил болгондо С группасында витаминдер, антибиотиктер сайылат. Андан кийин Б группасында бар оорунун акыбалына жараша колдоно беребиз да. Эң күчтүү препараттар бар. Алар кымбат турат.
Жакшы, рахмат Айбек. Анан могу азыр жаз келди, бээлер туга баштады. Анан азыр көбү таза кандуу жылкыларды бага баштап атат биз. Аргындаштыруу иштери алдыга жылды, асылдандыруу жумуштары. Анан бээни айгырга токтотуунун алдында эмне кылып дарылаш керекпи, бир кандай кылып даярдаш керек? Негизи витамин основной бээге Бээ тууду да. туугандан кийин матка сокращающий дарылар бар. Матканы восстановление кылат. И плюс антибиотик сайып болсо жакшы да. Майда чүйдө инфекция бар маны тазалап кетет. 3 күндөн 5 күнгө чейин. И күйгө келе турган маалда астимин, юберин деген витаминдер бар. Ошол сайып койсо, ошондойлор сайып койсо болот да витаминдерди. Андан кийин токтобой жаткан болсо, хормон, фертагил деген витаминдер бар. Гормондор бар. Витамин эмес, гормондор. Ошолор сайылат. Айгырды деле ошондой шартта кантип даярдаш керек? Мына азыр биздин досторубуз мыкты айгырларды, кымбат айгырларды алып келип атат. Чет элденчи. Ушул айгырларды токтотуу ушу жазга маал кантип мындай дарылер сайыш керек дейм да. Негизи ошо бейлерге койгонго чейин желательно минге болсо, мине турган убакыт болуп калса, проездка кылган жакшы да. Минип, бир ай минип, через ден минип, 2 күндө бир минип даярдаш, ошондой кандай айтканда кыймылдатыш керек экен да. Мацион керек да, кыскасы. Тренингде турган сыяктуу эле минип даярдайт. Ага кормлениясына жумуртка кетет. Биринчи очередь жумуртка, сабиз основном. Ошолор кичине пайдалуураак да. Чем ондай химикат бергенден көрүп, химический витамин бергенден көрүп, ошо натуральный берген жакшы да. Будай жемди көбүрөөк күчөтүш керек. Эми ал уже аттын организмине жараша, жегенине, жебегенине жараша берилет да. Рахмат Айбек. Эми дагы бир өтө көйгөйлүү биздин жана өзүң айтып кеткендей 90% жаталак оору өлтүрүп алып атабыз, аны дарылап кыйналып атабыз да кыскасы. Ошо жаталактын алдын алып болтурбаш үчүн эмне кылыш керек? Болуп калса кандай аракет кылыш керек? Основном азыр жаталак кормлениядан кетип атат, тамак аш бергенден кетип атат. Анан бөйрөктөн кармап атат көбүнчөсү. Бөйрөккө суук тийгенден болот. Алдын ала деле эч кандай эмес жок анын. Просто жакшы мындай тамак аштын режим менен бериш керек. Негизи мустак суу бербеш керек, э? Негизи кээбирлер кыштын күнү. Кээбирлер мустак суу бере берет, кээбирлер жылуу суу бере берет. Ар ким ар кандай бар. Кээбирлер жылуу суу ичпей коет, кээбир жылкылар бар. Ошондой эмесине жараша берилет да ал делечи. Анан жаталак болуп калды, аты оонуп атат, тыпырап атат. Ошондо эмне чара колдонуш керек? Жаталактын эми причинасы аябай эле көп. Биринчи аракеттер кайсыларды кылыш керек? Биринчи аракеттер обезболивающийлер кетет. Анан мочегонный кетет. Фуросемид, Фуросемид, ножпа, баралгин, спазмолгон, дарылардын түрлөрү көп. Бүт бар венага сайыш керек да. Венага, внутримышечно, ичи кооп аткан моментте вазелиновый масло бар, берилет. Интерес гель деген гелдер бар. Анан эми курттун дарыsı боюнча дагы бир суроолорду берсек, кайсы курттун дарылери жакшы жана аны канча жылына канча маал бериш керек? Негизи бооз бээлерден башка бир жылда 2 маал противопаразитарный эмелерди, препараттарды бериш керек да. Учурда азыр кайсы дары күчтүү болуп атат? Азыр биринен бири өтүп атат. Конкуренция биринен бири өтүп атат. Бирок баары эле жакшы да. Украинадан келип атат, анан Кытайдан келип атат, анан Россиядан келип атат. Негизи кайсы жагына озок болот? Негизи Украина жакшы болот да. Украина жакшы. Украина анткени дозасын көбүрөөк берсең дагы побочный эффект жок да. Плюс бар да. Беркилер кичине опурталдуу да. Кытайдан келген дарылер окусураак болуп турат. Окусураак болуп турат да. Альбенин деле негизи любой препаратты кытайлардыкы жылкыга эме коркунучтуу да. Бээ туарына канча калганда бербеш керек? Эмелерди, пасталарды жана ошол жанагындай курттун дарысын. Негизи бир жылда бир эле бериш керек да. Желательно бооз болгондон кийин бир эле болуш керек. 3 айга чейин деле болот. Эми ал необходимый случай да. Желательно бир жылда бир эле берген жакшы да. Жакшы, анан Айбек энем, аны айтсаң да, муну өзүң жанагы маегибиздин башында айтып кеттиң. Региондорго чыгып атасың да, 7 областтан сенин чалгындар көп экен. Анан ошонун шарттары кандай? Анан биздин көрүүчүлөрүбүзгө дагы сенин телефонуңду буйрса беребиз. Анан ошо сыртка чыгуу шарттары, акызы дегендей, ушул жагынан маалымат бериңиз. Мен 2019тон баштап чыгып иштейм. Эми биз чогултуп барабыз. Аябай эле срочно боло турган болсо, самолет менен барабыз. Болбосо, мисалы, югка көбүнчө баратканда, Өзбекстанга югка баратканда чогултуп мисалы
барабыз жолдон кетип барып ошо талашка да кайрылып кетебиз. Токтогул ушинтип кете беребиз да. Баарын жазып алдын ала жазып коебуз бир жуманыкынчы. Расчеттоп бир айда бир жолу, может 2 айда бир же 15 күндө бир чыгабыз. Эми азыр мисалы жумуш көбөйдү жаштын убагы. Где-то бир 15 күндө бир чыгабыз. Бир 5 күнгө, 6 күнгө кыдырып биякты кыдырабыз. Бияктан келгенден кийин бияка кыдырабыз. Түндүк түштүк жүрө беребиз да. Чогултуп. Эми дагы бир орчундуу суроо бар. Мына мисалы мен өзүм атымда да ушундай кездешип атат. Көбүрөөк жана аттардын арткы толорсугунан мындай бир муштумдай сары суу толуп калып атат да. Ушуну дарылоо жолдору кандай болуп калат? Бул курба деген оору растяжение болот да. Бул көбүнчө растяжениеден болот да. Семиз менелип, нагрузка бергенден оюн салдырып жанагындан болот да. Ошондон болот. Ал башынан кичине эле мындай чойлат, анан кийин көбөй берет да. Мындай бир муштумдор суу толуп калып атат да, толорсуктун ичи жанагы. Аны чыканак болсун артын. Ооба, арткы чыканак. Дарбаса болот, Болобу? Анын келечеги мүмкүнбү? Болот, болот. Если анын 3 айдан 6 айга чейин лечение болсо болот да. 6 айдан кийин уже кечирээк болуп калат да. Айбек, жана маегибиздин башында жугуштуу оорулар боюнча маалыматты бердик. Эми жугуштуу эмес оорулардын түрлөрү кайсылар, алардын кантип дарыласак болот, ушул боюнча да айтсаң. Алардын жана токтоло кеткенбиз, эми жаталак деп биринчисин айтып кетпедик. Ооба. Жугуштуу эмес оорулардын. Андан кийинкисилер ошол травма. Ушул керек. Травмадан болот көбүнчөсү. Көбүнчө жылкынын буту бекем болуш керек, основной жылкынын бутун жакшы караш керек. Ошо алдын ала кылганда ошо биринчи очередь жакшы такыбаш керек. Аттын эң биринчи причинасын, ошол аксаган травманын причинасы така. Такадан башталат экен да. Такадан башталат көп нерсе. Анан ошол жерден пол бабка болуп калат. Бабкага отургандар болот, аларды гипстейбиз. Жапка деп коет. Бебелчек. Ал да чыгып кетет, козголуп калат. Салына турган жолу бар, салынбай турган жолдору бар. Далы чыгып кетип атат, моюн чыгып кетет, ошолорду салабыз. Арткы тоорсуктан чыгат көбүнчө, жамбаштан чыгат. Ошолорду толук салып айыктырганга мүмкүнчүлүк бар да, Мүмкүнчүлүк бар. Көбүнчө жана бебелчекти чыгарышып атат ойногондо. Ошолорду да сала аласың да, Ал мындай убагында кылыш керек да, моментиндечи. Ысыгында. Ысыгында кылса болот. Жакшы. Айбек, анан көбүнчө биздин сайыпкерлер жамааты баягы күлүк ат бутунан кетет деген сөз бар да. Анан сен туура айтып кеттиң, баягы бир мык туура эмес кагылса бир такага залал келет, бир така туура эмес кагылса бир аттын бутун кетирет дегендей, туура айтасың, ушу таканы туура кагыш керек экен, биринчи маселе. Анан бул байгеден кийин кээ бир аттар жоон тарамышын чоюп алат, ысытып алат. Ошолорду кантип дарыласак болот? Аны гормональный препараттар сайлат. Внутрисуставной, подкожа. Ал ооруга байланыштуу да. Ошого сайла турган препараттар бар. Дагы бир көп кездешет да бул сайыпкерлер жамаатында. Аттар жана далыздан кетип атат да. Ошону кандай кылып дарылайбыз? Булчуңсуздук өтөт. Булчуң чойлат. Чойлат, Булчуң основной чоюлуп атат. Ал восстановление кылыш керек, блокада кылыш керек, булчуңду восстановить этиш керек. Булчуңду ысытыш керек. Ал где-то бир 3 айдан 4 айга чейин, 5 айга чейин созула турган процедура. Бирок ошол процедураны кылгандан кийин кайра байгеге чапса болобу? Ал желательно кылып бүткөндөн кийин көбүрөөк убакыттан кийин чабыш керек да. 1-2 жылда бир жыл эс алдырыш керек. Айбек, операция жолун боюнча дагы айтып берсең, ошол жылкыларда операция дагы иштерин алып барып атасың да? Хирургический иштерди алып барабыз. Азыр көбүнчө эме деп коет. Некроз деп коет. Дикий мясо деп коет. Биздин термин, ветеринардык термин боюнча. Эт өсүп кетет. Буттарына эт өсүп кетет. Анткени ал башында рана пайда болот, анан перекис чачат. Анан чемспирей чачат, анан ошолордон возбуждение болуп чыгат. Грибок окшоп. Анан ары мары кандай дарылоо берет. Ошол хирургический метод көбүнчө ошону кылып атабыз. Азыр андан кийин мурун, полип деп коет. Мурун пыргылдап жүрөт аттар. Демди алат, бирок чыгара албайт. Полип деген оору. Ичине хрящ өсүп кетет. Анын оорунун келип чыкканы башында ал грипп болуп ооруган, же сакоо болуп ооруган, до конца айыкпай калган. Ошондон пайда болгон оору да. Демди алат, бирок чыгара албайт. Ошонун ичин кесип алабыз да. Сакоо демекчи, жана сакоо жөнүндө дагы суроо бербей калыптырмын. Сакоодо
кантип аяктырабыз бул жугуштуу ооруда? Бул жугуштуу оору. Анан чимкирик чыгып эле кыйналат. Бул коркунучтуу оору, Коркунучтуу оору, өлүп калат. Негизи жаш тайына чыккан жакшы да сапкочу. Чоң возрастта чыккан уже оорураак болуп калат да. Аны кантип дарылайбыз? Аны Камбикер деген укол бар, Кабактан деген укол бар, ветеринарныйдан. Адамдын аптекасында болсо Севкином деген бар, Ладев деген дары бар. Ошолор сайлат 3 күндөн 5 күнгө чейин интервал. Анан айбек кээде баягы сен алыс жерде болуп каласың, же жетпей каласың, ошондо телефон аркылуу деле кеңеш бере аласың да. Телефон аркылуу кеңеш берип жүрөбүз, бере беребиз. Күнү түнү чала беришет, ар кайсы жактан, региондордон кызматтабыз. Жакшы. Операцияны дагы кубантып кесарево сечение кылабыз. Дагы астына мурун кесебиз. Туп албай аткан бейлердин кулун алып чыга аласыңарбы? Эмесинен кесарево көбүнчө кесарево менен алып чыгабыз. Ошондо бээ да аман, кулун да аман болобу? Жок, кулун 50/50. Кээ бирлер тирүү чыгат, кээ бирлер если убагында кылып калсак, бир күн 2 күн мурун хожайын байкап калса, кесарево менен алып чыксак болот. Кулун да тирүү болот, бээ да тирүү болот. Анан аны кылгандан кийин бир жыл бээ эс алыш керек. Кесарево сечениеден бир жыл эс алыш керек, анан айгыра кое берсе болот. Ушул абдан орчундуу маселени туура айттың. Эми азыр жылкы көп, жанагындай жакшы бээлер туп албай кыйналып аткан учурлар көп болуп атпайбы? Ар кандай болуп калат, ичинен кулун өлүп калса, айланып келип калып отуруп калат, кулун көбөйүп кетет. Ошол моменттерде атайдын өз инструментибиз бар, ичин кескилеп чыгарабыз. Кулундарды бөлүп алып чыгабыз. Бирок бээге залал болбойт. Жок, залал болбойт. Мына достор, бул абдан жакшы жол экен бээни сактап калуу. Эми мунун жүзүн аргызындечи, бирок эми турмуш болгондон кийин ошондой кырсыктар болуп калат экен. Айбек, маегибиздин соңунда ушу эл журтка бир кайрылууңду жасап, анан сенин ат телефонуңду беребиз. Дарегиңди айтып, ушу элге кайрылуу жасап койсоң. Ат үстүндө жүргөндөр, ат баккандарга, жалпы эле кыргыз элине ушул ат дүйнөсүнө кызмат кылганга даярбыз. Жакшы. Айбек, эми бир нерсени сурабай калыптырмын. Бу витаминдерди берүү боюнча жумуштар кандай? Азыр кайсы витамин түрлөрү толуп турат, бирок өзүңдүн тажрыйбаңда вет врач катары кайсы витаминди биздин сайапкер досторго сунуштайт эле? Сиз айткандай, витамин түрү көп. Пока Кыргызстанга конкретно көрүнө элек, анча мынча бар көрүнүп атат, бирок побочный действиялар болуп атат да. Кээ бирлердики жакшы жагынан болуп кетет, ал организмден зависит этип атат да. Анан кийин сайапкерлердин жумушунан зависит этет ал. Анан ошо витаминдердин түрлөрү көп, анан жанагындай жасалма витаминдер көбөйүп кетип атпайбы? Ушуну кантип айырмалайбыз? Оригинал менен жасалманын. Аны айырмалаш кыйын. Кыйын, Аны айырмалаш кыйын. Анын ичин ачып эле жанагындай через лабораторный кылбасак, мындай бүт окшош. Жөн эле шрифт коддор менен билсе деле болот, бирок андан деле чыкпай жатат да. Жакшы, рахмат. Урматтуу достор, желательно сертификат менен алыш керек. Сертификат менен жакшы күчтүү аптекалардан алыш керек, Күчтүү мындай ишенимдүү. Жакшы, Айбек, эми биздин дагы убактыбыз кыска болгондон байланыштуу маегибиз соңуна чыгып калды. Мына достор, биз күчтүү мал доктур, жылкы боюнча ооруларды жакшы дарылап, элдин алкышын алып жүргөн инибиз Айбек менен маекти сиздерге сунуштадык. Айбектин телефонун экранга чыгарабыз. Атыңыздар кырсыктан тыш болсун, бирок баягы жаман айтпай жакшы жок дейт. Балким ооруп калса, Айбек инибизге кайрылсаңыздар, жардамы күнү түнү дайым.